Kolbaşı! Yoldaş ofisерler, bugün bizde 3 mayram koş болып тұрады. Білесіңер, бүгін погран службаның күні, ертең құралды күштердің күні. Анан şu ofisерлердің қызмат қылғанына ең бір байлуу бір событие десек болады, бұл батыр алуу майрамы болады. Мына эми ушул 3 майрамыбыз менен куттуктоого биздин колбашчыбыз, куралдуу күчтүн колбашчысы Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нуркожоевичке берилет. Урматтуу жолдош офицерлер жана прапорщиктер, Кыргызстандын куралдуу күчтөрүнүн кадырлуу ардагерлери, жаңы үйгө кирип жаткан урматтуу туугандар. Кыргыз элинин кылымдарды карыткан тарыхы менен кошо жаралып, муундан муунга өтүп келаткан улуттук мүнөзгө айланган касиеттеринин бири мекенди, элди жерди коргоонун милдетин ыйык туткандыгы. Бүгүнкү күндө Кыргызстан ар кандай чакырыктарга жана коркунучтарга тийиштүү жооп кайтарууга жөндөмдүү улуттук армияга ээ. Ошол эле учурда куралдуу күчтөрдүн күжүрмөн деңгээлин жогорулатуу үчүн бир катар маанилүү тапшырмаларды да аткарышыбыз керек. Мамлекеттин өзгөчө маанилүү жана приоритеттүү милдеттеринин бири аскер кызматкерлеринин социалдык жактан толук кепилдикке камсыздалышы. Аскер кызматкерлеринин эмгек акысын жогорулатуу маселеси эң негизги маселе. Аскер кызматкерлеринин турак жай менен камсыздоо милдети ар дайым көңүлүбүздө турат. Калктуу конуштарга, шаарларга турак жай куруу менен гана чектелбестен, чек арада, алыскы аймактарда кызмат өтөгөн аскерлерибизге турак жай сатып алууга, үй тургузууга шарт түзүү жагын тынбай караштырып жатабыз. Бул маселени чечүү үчүн жеңилдетилген ипотекалык кредиттерди берүүгө, аны каржылоонун булактарын табууга, укуктук актыларга дал келтирүүгө тапшырмаларды бердим. Бүгүн ата мекенди коргоочулардын азыркы муунга таазим этип, Кыргызстандын куралдуу күчтөрүнүн чек ара кызматынын түзүлгөн күндөрүн белгилөө менен бирге аскер кызматчылар үчүн курулган 216 батирди тапшырып, үй бүлөлөрүн салтанаттуу жайгаштыруу иш-чарасын өткөрүп жатабыз. Бул иш-чара аскер кызматчыларынын, алардын үй бүлөлөрүнүн социалдык статусун жана армиянын кадыр баркын көтөрүүгө багытталган узак мөөнөттүү мамлекеттик программанын чакан гана бөлүгү экендигин белгилеп кетким келет. Жаңы аскер шаарчаларын куруу, аскердик объектилердин жана шаарчалардын учурдагы инфраструктурасын жакшыртуу маселеси да абдан маанилүү. Финансылык кыйынчылыктарга карабастан, мамлекет куралдуу күчтөрдүн күжүрмөн күчүн чыңдоо үчүн бардык күч аракетин жумшайт. Аскер кызматчыларыбызды жаңы үйлүү, батирлүү болушу менен куттуктап жатып, бардык батирлер курулуш индустриясынын акыркы жетишкендиктерин эске алып, заманбап технологияларды колдонуу менен курулгандыгын, биздин аскер кызматчыларыбыздын жана алардын үй бүлө мүчөлөрүнүн ыңгайлуу жашоосу үчүн бардык талаптар жана стандарттар эске алынгандыгын баса белгилегим келет. Биздин аскер кызматчыларыбызды өзгөчө сыймыктандырган, аларды өзгөчө кубанычка бөлөгөн жагы бул үйлөр Ош шаарынын эң мыкты бөлүгүндө жайгашып, элиталык үйлөрдүн бири болуп салынгандыгы. Урматтуу аскер кызматчылары, Кыргызстандын куралдуу күчтөрүнүн урматтуу ардагерлери, урматтуу жаңы конуш ээлери, баарыңыздарды жаңы үйлүү болушуңуздар менен куттуктайм. Ар бириңиздерге ден соолук, бакыт таалай, бакубат жашоо жана узун өмүр каалайм. Конушуңуздар жайлуу болсун, майрамыңыздар кут болсун. Батирдин ачкычтарын алуу үчүн төмөнкү аскер кызматкерлери чакырылат. Полковник Тыналиев. Подполковник Жапаров. Колбасы.
Улук лейтенант Омурзакова. Подполковник Назаров. Прапорщик Касымаев. Кыргыз Республикасынын президентинин 2021 жылдын 28 майындагы номер 90 буйругу аскердик кызматтык милдеттерин ак ниет аткаргандыгы жана активдүү катышкандыгы үчүн ошондой эле Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн түзүлгөн күнүнүн 29 жылдыгын майрамдоонун урматына Кыргыз Республикасынын президентинин атынан балуу белек менен сыйлансын. Ожираев Анарбек Кадырович, 92-840 аскер бөлүмүнүн командири. Жолдош башчы колбашчы, майор Ожираев сизди кабыл келди. Кыргыз Республикасынын президентинин атынан алкыш жарыялансын. Кулмырзаев Алмазбек Абдуллаевичке 01-003 аскер бөлүмүнүн командиринин орун басары. Жолдош башчы колбашчы полковник. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевич Жапаров. Урматтуу офицерлер жана прапорщиктер, дагы бир жолу ушу сыйлыгыңыздар менен куттуктаймын. Батирлериңиздер куттуу болсун, дайыма жакшылыктар болсун, элибизде, журтубузда тынччылык болуп, эл аман, эл ичинде сиздер аман болуп жүрө бериңиздер. Дагы бир жолу айта кетип турчу нерсе, мына өткөн жолку окуяда катышкан араңыздарда офицерлер бар, прапорщиктер бар, сержанттар бар. Бардығына сыйлық бердік. Құдай бұйырса июнда тапшырылат сіздерге. Мындан арыдағы біздің еліміз сіздерге ғана ишенет. Мына мекенди коргоодон ыйык милдет жок. Баарыбыз үчүн. Жекеле аскер кызматкерлери үчүн эмес, биздин жарандар үчүн дагы ушу мекенибизди коргоп, келечек муунга биз өнүккөн коопсуз Кыргызстанды таштап кетишибиз керек. Ошонун эң башатында, эл четинде, жоо бетинде мына сиздер турасыздар. Дагы бир жолу сиздерди куттуктаймын. Орусча айтканда боевой духуңар эң жогорку деңгээлде болсун. Дайыма ушул күжүрмөн кызматыңыздарды өтөп жүрө бериңиздер. Сиздерге терең ишенчилик, терең ыраазычылык билдирем. Бул белек ушу балдар аянтчасын жасаганга тапшырып коеюн. Мен жеке өзүм атыман, мынакей президенттик фонддон 300 000 сом